Шаар сыртына Ош базары менен эки авто бекет эле эмес, Баткен, Сарыөзөн базарлары дагы көчүрүлөт. Жер маселеси чечилгенин Бишкек мэри Эмирбек Абдыкадыров жогорку кеңеште билдирди. Алар Фучи көчөсү менен баратканда айланма жолго жетпей 160 гектар жерге түшөт. Азыр долбоордук иштер жасалып жатат. Курулуш материалдарын саткан базарларды дагы сыртка чыгаруу планы бар. Базар ээлери менен бул маселе сүйлөшүлгөн, алар каршы болгон эмес. Мэр бул аракеттин баары жол тыгындарын жоюп, ыштан арылтуу максатында жасалып жаткандыгын түшүндүрдү. Айтымында элдин ыңгайлуулугу үчүн шаар сыртындагы базарларга 5-7 мүнөттүк интервал менен автобустарды жүргүзүү каралып жатат.